Рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Каныбектин жанына келдик, туугандар. Оштун Кеңеш айылындабыз. Чыгарылышта жакшы өспүрүмдөр экранга чыгат экен. Экөөнү, туугандар, тартат экенбиз. Бул чыгарылышты көрүңүздөр. Тайлардын кандайлары чыгат, туугандар, азыр сиздер менен бирге көрөлү. Сындуулары бир, мынанысы, туугандар, эки. Анда биз, туугандар, бул чыгарылышты баштайбыз. Каныбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, эке, жакшы? Жакшы, эке, өзүңүз? Тынчсыңбы, Каныбек? Иштер болуп атабы? Болуп, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Тайдын күчтүүлөрү келдиби, Каныбек? Ооба, келди, ака, бул. Каяктан тарттырдың буларды? Бул, ака, Омский шаарынан келди. Омскийден прямо эле келип түштүбү? Прямой келгенине бир жумадан өтүп калды. Колдон колго өтпөдү? Россиядан өткөн келди. Жок эле. Прямо эле келиптир да. Ооба. Бүгүн экөөнү чыгарат экенсиң, э, Каныбек? Эки өспүрүм чыгарабыз, ака. Эки өспүрүм. Экөөнүн жаштары кандай? Башы жакшы нерсе экен. Мына 1 жаштан өттү. Ооба, күзгө барып 2 жаш болот. Омскийден келген болсо, бул каны кандай эми, кандай породасы? 10 жылкысы бар го дейм. Буден, а мынандай булчуңдарына караганда беш кашка. Бунун толук жашы канча дедиң? 1,5 жаш, ака, азыр. 1,5 жаш. Көрсөтөйүн. Чочу, 1,5 жаш. Кайсы эле, кани? Тиш башы буз эле экен, а? Ооба, тиштери, акыркы тиштерин эми чыгарып берди. Бул жагы, бул жетелегенге дагы көнө элек окшойт. Ооба, жетекке дагы көнө эле, ака. Жип түшкөнүнө эми бир жума болду. Мына, достор, бир нары бери бир неме болуп койчу, чу деп көрчү, кана, бастырып. Мына, достор, аттын турган турпатын, болгонун сиздерге тартып көрсөтүп берет. Бери бою канча чыгат өспүрүмдүн? Бою, ака, 1,50ден бийик. 1,50дөн бийик. Ат узун экен, а бою дагы, аттын узундугу дагы, субагайлыгы дагы, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Туяктары тазабы, Каныбек? Колу таза, ака. Буден жылкысы. Мына көкүрөктөрү. Ака, өзү. Көкүрөктөрү дагы келип калыптыр, а, аттын. Көкүрөктөрү яны кең, ака. Омуролору жакшы, ака. Аттын алды, асты. Жештери кандай экен? Жештери жакшы, ака. Эми өзүнө келип атат да. Келгенден кийин мындай өзүнө неме болдубу? Биздин эмеге, мына абага эми көнүп атат, ака. Көнүп атат, э? Сурап, эми өзүнө келип атат. Мына, достор. Өзү курчпу? Курч, ака. Курч, а? Өтө курч. Өткөндө бир ушундай нерсе чыгардың эле, а? Ушул жерден. Өзгөнү саттык, ака. Өзгөнгө Өзү эле саттың. калды Кыргызстанда элечи. Мына, достор. Бунун баасы канча деп айтылат? Басы, ака, 2000 доллар алды, ака. 2000 доллар дедің. Ооба, 160 000 сомго койдук. Мына, туугандар, 160 000 сом, 2000 доллар менен экранга жазып койдум. Кайда эч кандай айып таппайсың. Айып жок, ака, путу, колу. Кол таза. Таза, ака. Таптаза, ака. Жегендери жакшы. Жок. Жоон экен, а, туяктары, а? Арык, ака, азыр өтө арык нерсе. Арык. Мына күзгө ошондо кунан болот экен да бул, а? Күзгө кунан. Болот, ака. Тайды көрүңүздөр, туугандар. Энчи бап тай алам десеңиздер, Каныбектин номери экранда. А бул биринчи номердеги тайды сизге көрсөтүп атам. Кийинки сындуу көк тай бар экен. Аны дагы, туугандар, сиздер менен чогуу көрөлү. Жаныбар келечекте жакшы ат болду, э? Ооба, ака. Көкүрөктөрү, моюндары, мына, достор, туяктары баары мындай төп келишкен экен. Болду, Каныбек, кийинкисин алып кел. Мына, туугандар, кийинки серьезный экинчи номердеги көк ат боюнча баштайлы. Каныбек, эми бунун боюнча маалыматты бер. Биринчиден маалыматты алалы, а? Ооба, маалымат. Бул мына бир тишинен баштайлы, ака. Тишинен баштап коелубу? Ооба. Бул кунан, ака. Тиш буза элек бирок. Бул уже кунан болду, а? Ооба, кунан. Бирок тиш буза элек, ака. 2 жаш туура экен да? Туура, 2 жаш, ака. Бул породасы кандай? Бул, ака, орловский менен дончак аралаш, ака. Орловский менен дончактын аргыны. Ооба, аргыны. Новосибирден келген, ака. Бунун бою бийик экен, а? Бою 1,60, ака. 1,60 жаныбар. Мына, достор. 1,60, ака. Уровеньге 1,60 сантиметр чыгат экен. Дончак менен орловский жылкынын аргыны экен, достор. Мингиби, минги эмеспи? Жок, ака, минги. Үйрөтүлө элек, а? Ооба. Ака, бедеде эле байланып турат, ака. Жештери кандай, беденин жеши? Жакшы, ака. Аймайбы? Ооба, бир ай болду, ака, кудай кааласа, бир айдан бери ушу көктө турат. Ким алса, үйрөтүп ала берет, ака. Ким алган болсо, кудай кааласа, энчи бап кылса болобу? Ооба, энчилик нерсе, ака. Өкө тең энчилик нерсе. Энчи. Нары бастырышкан жок, бияка бастырып көрчү. Бир баскандарын көрөлү, алды арты. Сиздер менен чогуу сынайлы. Эми доставка тууралуу да кичине айтып койсок. А, Каныбек, доставка кандай болот? Ака, доставка бар, бар жок, ака. Любой жерге Любой жакка доставка бар. киргизип, ишеничтүү алып барып жеткирип бересиңер. Кудайга шүгүр, ака, ушунча мен жеткирип келип атабыз, азыр эми жеткире беребиз. А, жакшы. Жеткириш, ака, кудай кааласа, жакшы доставкалар. Бунун ден соолугуна жооппу? Ден соолугу, путу, колу, ака, таптаза, ака. Шишик жери жок, а? Шишик жери жок, ака. Така көрө элек. Така көрө элек. Баасы канча болот? Баасы 200 миңге койдук, ака. 200 миң сом, а? Ооба. Тоголок. Тоголок, ака. Мына, туугандар, 200 миң сом. Курсту азыркы доллар боюнча алмаштырып жазып койдум, достор. Кимге жакты, кайсы тай кимге туура келди, туугандар, номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Каныбектин номери экранга коюлду. Кеңешке келип көрө берсеңиздер болот. Соодаңа береке болсун, анда, Каныбек. Рахмат, ака, сизге да ишке ийгилик. Тынч бол.